Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар? Мына бооз издеп аткандар, мен үйүмө келип тууп, сүйүнчүсүн алайын дегендер болсо, көрүңүздөр. Жакын бооз, туугандар, жакын бооз. Уй, өтө жоош негизи. Мына арка жактан келип сабасаңыздар дагы үндөбөйт. Оң жагынан келип сабасаңыздар дагы, сол жагынан келип сабасаңыздар дагы, уй, жоош, туугандар. Бу тебейин деген ой жок буда. Мына караңыздар. Оягыдан дагы, бул жагынан дагы сабай бересиздер. Уй, туугандар, экинчи баласы. Экинчи баласы, уй, жаш, туугандар. Жаш уй. Кудай кааласа, ушул вот-вот туат. Аз калды, туугандар. Ушуну апарып үйүңүздөргө тууп берсиздер, ким алса дагы үйүңүздөрдө тууп, сүйүнчүсүн алыңыздар. Ушул уйга жетишип калыңыздар, туугандар. Пулу дагы жөндө коюлуп атат. 155 миң сом кеми бар. Бул айтылыш баасы, кеми бар, туугандар. Уйдун сын сыпаты бар жогу жакшы, туугандар. Көп чоң уй эмес, көп кичине уй эмес, орто, средний уй, туугандар. Экинчи баласы кары дагы, уй жакын бооз, уйдун тээ өнөрү жок, уй жоош уй. Ушуга жетишип калыңыздар. Адрес Кызыл-Кыя полигондо. Кызыккандар болсо, личкадан чалып сурай бериңиздер. Жакшы кылып түшүрүп беребиз. Шуну жакшы кылып энчи кылып, мал кылып алыңыздар, туугандар.